А канча уңар бул жерде машыгасыңар? Берде чөтөктөн машыгабыз, агайым келип машыгабыз. А канча жылдан бери машыгасыңар бул жерде? А бул жерде 3-4 жылдан бери машыгам. 3-4 жыл болду ойногонума. Кандай ийгиликтерге жетип атасыңар? Азыр жаш эле республикабыз, областтарыбыз жакшы. Башка жерде зал жокту, э? Жок, башка жерде зал жок. Ушул драма зал. Эски айнектер жасар. А ким то айнекти ким тоскон? Айнекти өзүбүз кишинин үчүбүз деп. Мына курсар биздин залды айнек үч жок шпляканабыз. Бир кат планка. Аны теннис түшө доллар жерге кеткен. Ушул болдон караңыз тешик. Потолоктор дежик. Протасашын. Берде коркпойсуңарбы? Кулап кетет деп? Жок. Эми үйрөнүп эле калдыңар да берде. Теннис беше. Азыр биздин залдына калдым. Өтөн эч ар. Дуалдар жага кеткен. Айнектер программага калабыз. Кышында болду үшүп түгөп калган жерде. А биздин теннис оюн жасаганбыз мынакей. Колдорубуз тешик. Ушу потолоктор тешик. Алты. Сез мындай кетти.